Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракату. Урматтуу мекендештер, урматтуу замандаштар, ушул Кадыр кечесине жетишкен Кудай Таалага шүгүр айтабыз. Кадыр түнүбүз куттуу болсун. Кадыр түндө айтылган дуа тилектер, зикирлер дайым кабыл болот дейт. Ушул Кадыр түндө канчалаган биздин ата-бабаларыбыз тосуп келген, узатып келген, Кудай буйрса бизге да, сизге да насип болду. Кадыр түнүңүздөр куттуу болсун. Утерка чүйдө Кадыр түндө сиздер менен биргеликте Орозодо 30 күн теле долбоор эфирде сиздердин кызматыңыздарда Темирлан Акматов. Бүгүн ушул Кадыр кечеси жөнүндө, Кадыр түн жөнүндө дин алымы устазыбыз Иеналы уулу Али Азим устазыбыз жооп берет. Ассаламу алейкум устаз. Алейкум салам. Кадыр түнүңүз куттуу болсун. Рахмат. Мусулмандар менен амандашып алыңыз. Ассаламу алейкум. Урматтуу кадырман калайык мекендештерим. Барыңыздарды ушул Кадыр кечеси менен куттуктаймын. Аллах Таала ушул биздин быйылкы жылкы Орозо айыбызда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү улуу хадисинде айткандай, эгерде менин үммөтүм Рамазан айындагы жакшылыктарды билгенде, толук бир жыл толук бою ушул Рамазан болууну жакшы көрүп, ушундай болууну кааламак деген. Ошондуктан анткени бул айда бүтүндөй жакшылыктар чогулган, ибадаттар кабыл, дуа тилектер кабыл, күнөөлөр кечириле турган ай. Айрыкча ушул Кадыр кечесинде ушул күнөөлөр кечириле турган, Аллах Таала канчалаган инсандарды ушул тозоктон азат кыла турган ай. Күн ошон үчүн Аллах Таала ушул кечени бизге берекелүү кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Жакшы устаз, эми ушул бизге бөлүнгөн убакыт 20 мүнөт. 20 мүнөттө мен ойлоп атам, Аллах Таала насип кылса даярданып келип китептерден айтайын деп атасыз. Балким ушул убакыт болуп калса, колдон келсе баягы кыска нуска түшүндүрүүгө аракет кылалы. Ошол Кадыр түн кечесин бир тафсирлеп бербейсизби? Баягы аят жөнүндө дагы кандай дейсиз? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулилlah ва салату ва саламу аля расулилlah. Кадыр кечеси бул эмне себептен ушул Кадыр кечеси деп айтылган себеби бизде бардыгыбызга белгилүү, ушул Куранда Кадыр сүрөсү түшкөн. Кадыр кечеси боюнча Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Инна анзалнаху фи лейлатил кадр. Аллах Таала айтып атат, ушул Кадыр кечесинде биз ушул Куранды эмне кылдык дейт, түшүрдүк дейт. Ушул Куран ушул Кадыр кечесинде түшкөндүгү үчүн бул ай ушул кече кадырлуу, өтө бир Кадыр дегендин мааниси ушул кадырлуу, улуу дегендин берет да. Аллах Таала айтат: "Ва ма адрака ма лейлатул кадр." Эй пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам, Кадыр кечесинин кандай кече экендигин сен билесиңби? Лейлатул кадр хайру мин альфи шахр. Ушул Кадыр кечеси 1000 айдан жакшы дейт. Бул айда ошол ибадат кылынган башка 1000 ай деген бул 83 жыл 4 ай ошол ибадат кылгандан эмнекен жакшы дейт. Бул кечеде аткарылган ибадаттар. Анткени аузу биллахи минаш шайтанир раджим, таназзалул малаикату. Бул кечеде периштелер түшөт. Ва рух жана Жабраил алейхиссалам түшөт. Би изни раббихим мин кулли амр. Ар бир ошол жакшылык менен, береке менен түшөт дейт. Саламун хия хатта матлаил фажр. Ошол таң атканга чейин ошол тынчтык. Бул кечеде тек гана ошол тынчтык болот экен. Периштелер жана салам айтып турат экен да. Садакаллахул азим. Мына ушул Кадыр сүрөсүнү биз карап, ушул тафсирлерден ой жүгүртүп карай турган болсок, ушул Кадыр кечесинин өтө бир улуу кече экендигин эмне кылып атабыз, түшүнүп атабыз да. Эмне себептен бул демек Кадыр кечеси деп аталыптыр? Себеби бул Кадыр кечеси улуу деген мааниде. Экинчи мааниси, ошол периштелер түшкөн мезгилде ошол бир жыл кийинки жылга ошол Кадыр кечесиге чейинки боло турган иштерди Кудай Таала ошол тагдырдагы иштерди периштелерге эмне кылат экен, ачыкка чыгарат экен. Бир жылдык мындайча айтканда тагдырлар чечиле турган кече экен. Жана бул кече Аллах Таала ушул аятта айтып аткандай 80 айдан альфу шахр деп атат. Ошол 1000 айдан жакшы. 1000 ай деген 83 жыл 4 ай. Демек бир инсан мисалы 100 жыл ибадат кыла турган болсо, ал 100 жыл ошол ибадат кылып 100 жылдын балагатка чейинки убактысыны эсептебей кое турган болсок, улгайганда мисалы адам баласы алсырайт. Ошондо мисалы 81 адамдын өтө узак жашаган бир адамдын өмүрү
ушул бир кечеде Кудай Таала бизге ушундай бир соопту берип коет экен да. Кадыр кечесинин дагы бир мааниси ушул тар деген дагы маани берет. Эмне себептен бул Кадыр кечеси ушул тар кече деп айтылып атат? Себеби периштелер ушунчалык жерге көп түшкөндүктөн жер бети ушул периштелерге толуп тар болуп калгандыгы себептен Кадыр кечеси деп ушул аталып калат экен да. Жакшы устаз, анан ушул биз Кадыр түндө кандай даярдыктарды көрүш керек? Ушул таң заардан ушул ооз чапканга чейин кандай ибадаттарды кылсак жакшыраак? Бул Кадыр кечесинде биз ибадаттарды кылуу үчүн имам Газали рахимахулла айтат, бул Кадыр кечеси дегенден максат инна анзалнаху фи лайлатил кадр, Аллах Таала бул Кадыр кечесинде биз Куранды түшүрдүк дегенден максат бул кечеде бир Куран деген бул өзү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын эң чоң кыямат күнгө чейинки мужизасы болуп эсептелет да. Ошол себептен Кадыр кечеси бул бир мужизанын ачыкка чыгуусу да. Биз мына орозо башталгандан баштап эмне кылабыз? Бүт жашоодо ошол жашообузду ибадат менен, Куран окуу менен, зикир кылуу менен, адамдарга мүнөзүбүздү оңдоо менен, адамдарга жакшы мамилелерди кылуу менен ушинтип тазаланып, бир руханий бир Аллах Таалага жакындап барат экенбиз да. Муса алейхиссалам, Аллах Таала Муса алейхиссалам Аллах Таалага кайрылып, мен сага жакындоону каалайм дегенде, ушул ким Кадыр кечесинде ошол тосо турган болсо, Кадыр кечесинде уктабай Аллах Таалага ибадат кылып чыга турган болсо, демек ошол адам мага эң бир жакын инсан болот деген да. Ошол себептен биз Кадыр кечесини өтө кадырлап, ал үчүн орозонун ошол башынан ошол Кадыр кечесине чейин биз даярдыкты көрүп, ошого аракет кылып барышыбыз керек. Кадыр кечеси бул азыр айтабыз кайсыл күндөрү болуп калат. Эми кандай ибадат менен өткөзөбүз дегенде, ошол Куран окусак болот, намаз окуйбуз, ошол түнү менен жакшы амалдарды, зикирлерди аткарып, дуаларды, дуа тилектер менен алек болушубуз керек. Устаз, мисалы эркектерге мүмкүнчүлүк көбүрөөк, мечиттерге барат, алымдар менен сүйлөшөт, жолугат, ушундай. Биздин апалар, эжелер, жеңелер үйдө ушундай үй шартында болсун, кандай тоссо жакшыраак болот? Кайсы ибадаттар менен? Бул Кадыр кечеси бул акыркы ошол негизи Кадыр кечесинин өзү жашырылгандыгынын себеби так кайсыл күн дегенде биз алымдар көпчүлүгү ушул Рамазандын акыркы 10 күндүгүнө деп айтылат. Ошол акыркы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын да хадиси бар. Ошол Кадыр кечесинде силер акыркы 10 күндүктө эмне кылгыла деген, издегиле деген да. Ошол себептен биз Кадыр кечесини акыркы 10 күндүктө издейбиз. Ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушул Рамазандын акыркы 10 күндүгүндө уктабай этикафка олтуруп ибадат кылган. Ошондуктан биз бүгүнкү күндө ошол этикафка олтуруп мечитке ошол акыркы 10 күндүктө этикафка олтурсак өтө сонун болот. Ал эми аял кишилерибизге дагы өтө мүмкүнчүлүктөр көп. Мисалы үйүндөгү ошол 5 убак намаз окуган бөлмөсүн атайын даярдап, ошол жерде этикафка олтурса, бул этикаф ошол сүннаты муаккада бекемделген сүннөт. Ошондо биз этикафка олтуруудан максат ошол Кадыр кечесин эмне кылуу экен? Тосууда, Кадыр кечесини табуу. Анткени биз эгерде Кадыр кечесин таба турган болсок, биз 83 жыл 4 ай ушул ибадат кылып, ошол ибадатыбыз кабыл болгондой соопту эмне кылабыз? Алабыз. Эми муну жашырып Аллах Таала эмне себептен мисалы так эле күнү, мына ушул күнү Кадыр кечеси болот деп так айтып койгон эмес. Анткени 10 күнгө бекиткендиги ошол так айтпагандыгы, бирок алымдар 10 күндү ошол пайгамбарыбыздын хадистеринин негизинде ошол акыркы 10 күндүктө деп көпчүлүк алымдар айтты, бирок так эмне кылган жок, айтылган жок да. Ошон үчүн так күндөрдө ошол акыркы 10 күндүктө издейбиз. Андан дагы жакыныраагы ушул 26-сынан 27-сиге өткөн түнү бул Кадыр кечеси болуусунда мындай ыктымал алымдардын ушуга көбүрөөк эме берген да, басым беришкен. Ошон үчүн муну эми жашыргандыкта ушул биз мусулмандар ушул толук ушул айларда ибадат менен көбүрөөк не кылат экенбиз, алек болууну каалайт экенбиз да. Аллах Таала ушул сыяктуу өтө баалуу нерселерди жашырып койгон экен. Мисалы
Аллах Таала солатул вуста ошол уста намазыны 5 убакыт намазга эмне кылган, жашырган. Анткени биз 5 убакыт намазды калтырбай 5 убакыт намазга бекем болушубуз үчүн да. Ал эми исмул азам Аллах Тааланын өтө чоң ысмыны, атыны Аллах Таала бүтүндөй ысымдарга, өзүнүн аттарыга эмне кылып койгон, жашырып койгон. Ошондой эле Аллах Таала өзүнүн ыраазылыгындагы бүтүндөй жакшы иштерге эмне кылып койгон экен, жашырып койгон. Биз ошого эмне себептен? Себеби бул биз жакшы амалдарды дагы чоң кичине дебестен бардыгына биз ушундай бир ыхлас менен, ынтызарлык менен эмне кылышыбыз керек экен? Алек болушубуз керек экен. Ошондуктан урматтуу биздин ушул мусулман бир туугандарыбыз баарыбыз ушул эмне кылалы? Орозонун ичинде кадыр кечесини табууга биз аракет кылып, Аллах Таала бизге ушул табууну насип кылган болсун. Жакшы устаз, анан ушул кадыр түндө азыр айдан мечиттерде жакшы программалар өтүп атпайбы? Жана суроо жооп, тараифтер, анан өзгөчө кадыр түндө бул эми орозо айы, Курандын айы деп кадыр түндө катымдар бүтөт да. Бунун пайдасы кандай? Ошол учурда дуалар болот. Дуалар Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошол Айша энебиз пайгамбарыбыздан эгер мен кадыр кечесини ошол таап кала турган болсом, эгер жүрөгүмдөн ушундай бүгүн бир кадыр кечеси болсо керек деп ошол 26-сына 27-сине караган түнү же ошол Рамазандын акыркы 10 күндүгүндөгү так түндөрдө ошол мен эгер кадыр кечеси болуп калсам болду деп мындай бир жүрөгүмдөн сезип калсам, ошондо кандай дуа кылайын деген мезгилде ошо кадыр кечесинин өзүнүн дуасы бар. Пайгамбарыбыз айткан: Аллахумма иннека афуун карим. Я Алла, сен негсиң өтө кечиримдүү, өтө бир берешен, өтө бир рахматың боло, ушундай бир кенен берешен затсың. Тухиббул аффа, сен кечиримди жакшы көрөсүң. Фафу анни, мени эмне кылгын, кечиргин деп биз пайгамбарыбыз Айша энебизге ушул дуаны үйрөткөн. Демек биз ушул кадыр кечесин Аллах Тааладан ушу кечирим тилейт экенбиз. Дуаларыбыздын кабыл болушуну, эмне муктаждыктарыбыз бар, эмне ушул дүйнө акыретте биз кандай жакшы тилек максаттарыбыз бар, ошолорду тилеп кала турган бир мүмкүнчүлүк болгон, дуа кабыл боло турган бир кече экен да. Ошол себептен биздеги мусулмандар ушул таравих намаздарында окулуп, ушул Куран хатымдын акыркы эмесин ушул таравих кадыр кечесиге турлагандыгы, бүтүндөй жакшы иштерди ушул кадыр кечесиге, мисалы дасторкон жайып, тааныштарды, туугандардын баарын чакыргандыгы ошол себептен экен да. Ошондуктан биз ушул кадыр кечеси өтө бир кабыл боло турган кече да. Ошондуктан бүтүндөй жакшылыктарды ушул кадыр кечесиде колдон келишинче кылып калганга аракет кылышыбыз керек экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи хадисте айтып атат: Рамазан айы баштап, орозо айы башталгандан баштап кадыр кечесиге чейин күндө Кудай Таала тозокко кирүүсү милдет болуп калган адамдарды азат кылып жиберет экен. Күндө 600 000 адамды эмне кылат экен, тозоктон азат кылат экен. Бирок кадыр кечесинде орозо айынан баштап ошол кадыр кечесиге чейин канча адамды азат кылса, ошол кечеде ошончо адамды эмне кылат экен, азат кылып жиберет экен. Жакшы устаз, анан ушундан азыр этикафты айттыңыз. Ушу жаңы этикафка отурам дегендер же кирем дегендердин шарттары кандай? 10 күн отуруш керекпи, же 3 күн болобу, же 5 күн отурса? Биздин ушул Ханафи мазхабында этикафтын эң азы ушул 1 күн. 1 күн деп белгиленет. Ошол 1 сутка эң азында жок дегенде 1 күн этикафка отурушубуз керек. Ал эми мунун шарты ушул орозо кармаган адам Рамазандын ушул акыркы 10 күндүгүндө ошол этикафка отуруп, бул сүннаты муаккада бекемделген сүннөт. Ошол Рамазан акыркы 10 күндүгүндө эмне кылат? Кирип, эртең менен мисалы кирген болсо, ошол кайра ошол 1 сутка этикафта олтуруш керек да. Этикафка олтурганда ал тек гана бир адамдык, бир зарыл, бир муктаждык катары мечиттен чыкса болот. Даратка, ал эми мечиттин ичинде ушул периште сыяктуу, өзүнү периште сыяктуу өзүнө окшотуп, адамдар менен өтө эле баягы үн чыкпай отуруп албастан же өтө көп сүйлөбөстөн, сүйлөсө эгер жакшы сөз сүйлөп, тек гана ушул ибадат менен мечитте ушундай бир Аллах Таала менен болгон өтө бир руханий бир байланыш менен олтуруп дуа тилек кылып кала турган бир этикаф амалы. Бул өтө ушундай чоң амал. Жана кадыр кечесини издөөнүн дагы бир чоң мүмкүнчүлүгү десек болот да. Устаз, анан ушул баягы кадыр түндө турабыз, Кудайга шүгүр, белгилери кандай болот? Кадыр түнүнүн белгилерин жана айтып өткөнүбүздөй ушул Рамазандын көпчүлүк алымдардын ушул айткан сөзү боюнча ушул акыркы 10 күндүктө жана так
кечелерде ошол 21-и, Жо, 23-ү мисалы асмандан же мындай күн чыгышы андай дагы белгилерин айтышкан. Ошол кадыр кечеси эгерде көбүнчө кадыр кечесини экендигини алдын ала эмес, ошол кече өткөндөн кийин. Мисалы ошол кечеде кээде мисалы жамдай бир жагымдуу бир жамгыр жааса, кээде мисалы суук эмес же муздак эмес ушундай бир мээлүүн бир ушундай бир кече болот. Жана эртең менен күн чыккан мезгилде күндүн баягы нуру күн ак болуп көрүнүп, жана күндүн нуру башка күндөрдөгүдөй баягы көзгө катуу тийбестен ушундай күндүн нуру аз болот. Анткени периштелердин эмне кылат экен? Периштелер Жабраил алейхиссалам ошол кадыр кечеси түшүп, периштелер менен түшкөндөн кийин Жабраил алейхиссалам айтат экен: "Ар-рахил, ар-рахил". Кеттик, таң аткан мезгилде кеттик деп ошол таң аткан мезгилде периштелер кайткан учур болгондуктан күндүн нуру эмне кылбай калат экен? Адамдарга мындай башка күндөгүдөй түз тие албай калат экен да. Устаз, анан бизде кашайып дейт го, ушул баягы кадырды тосуп отур эле уктап кетсе. Алардыкы кандай болот? Эми жок дегенде ошол кадыр түн баягы кээде мисалы иштегендер болушу мүмкүн, шартыга байланыштуу түнү менен уктаганга ушунчалык уктабай ибадат кылайын десе дагы, бирок жагдайы келбей калган же ден соолугуна байланыштуу болуп калган болушу мүмкүн. Бирок ар бир инсан жок дегенде аракет кылыш керек. Эркек кишилер ошол куптан намазыны жамаат менен окуп, таравих намазыны ошол окугандан кийин анан багымдат намазын жамаат менен окуган. Эми бул эң бир акыркы эмеси да. Анан ойлоп калбашыбыз керек, демек купта кадыр түндү ушинтип деле тосуп койсо боло турбайбы деп мындай ойдон алыс болушубуз керек. Албетте күчүбүздүн жетишинче мындай 99% ушул кадыр түн кечесинде уктабастан эмне кылышыбыз керек? Ибадат кылышыбыз керек. Анткени бул орозо деген бул ар бир нерсенин эшиги болот, бирок орозо соң бул бабул ибада, ибадаттын эмнеси экен? Эшиги да. Мына карап көрө турган болсок, Рамазан айында кадыр кечесинде ушундай бир инсандар бар, түнү менен уктабастан ибадат кылган инсандар бар да. Ошолордун эшиги дагы бизге ачылып, биз дагы күндө ошол түнү менен ибадат кыла албасак дагы кадыр кечесинде бир кечеде бир жылдын эсебинен түнү менен бир уктабай ибадат кылып койсок, балким ушул эшик ачылып кетип, Рамазандан кийин дагы түнү менен ибадат кыла турган бир Аллах Таала бизге ушундай жакшы амалды насип кылып коюшу мүмкүн да. Эфир соңуна келип калдык устаз. Эми бул кадыр түндө дуа тилектер кабыл болот. Кудай бирсе жакшы бир дуа менен бүтүп бериңиз. Амин. Аллах Таала ошол кадыр кечебизде бизге берекелүү кылган болсун. Аллах Таала ошол кадыр кечесини табышты бизге насип кылган болсун. Аллах Таала ошо жалпы элибизди, орозо кармаган инсандарыбызды орозолорун Кудайым өзү кабыл кылган болсун. Тилек максаттарыны, дуаларыны, ошол фитир садакаларыны, кандай жакшы амалдарды кылган болсо Аллах Таала ошол насип кылып, элибизге, жерибизге ошол орозонун урматында, кадыр кечебиздин урматында элибизге, жерибизге Кудайым өзү тынчтык берген болсун. Мамлекет башчыларыбызга Кудай Таалам күч-кубат берген болсун. Аллах Таала бизди ошол туура жолдон адаштырбасын. Эки дүйнөнүн жакшылыгын берип, эки дүйнөнүн жамандыгынан сактаган болсун. Роббана атина фид дүйнө хасана ва фил ахирати хасанатан ва кина азабан-нар. Саллаллаху таала аля хайр халқихи Мухаммади ва аля алихи ва асхаби ажмаин. Бирахматика я архам. Алла разы болсун. Урматтуу момун мусулман бир туугандар, кадыр түнүбүз куттуу болсун. Ушул кадыр түн жөнүндө устазыбыз, дин алымы Жээнали уулу Азим устаз кененирээк сонун маалыматтарды берди. Кадыр түн ушул баардыгыбызга кут болсун, дуа тилектер кабыл болсун. Эл жерибизде тынчтык, ынтымак, ыйман өсүү болсун. Кийинки кадыр түнгө баарыбызды жеткизсин деп дуа кылабыз. Аллах Тааланын саламы, тынчтыгы, берекеси, ийгилиги сиздер менен болсун.